Ассалому алейкум, ютуб көрүүчүлөр, кадырман көрөрмандар, Барпы Гиссар ютуб баракчасынын катталуучулары жана көрүүчүлөрү. Достор, сиздерге сатууга чыгып жаткан мыкты деңгээлде, таза кандуу гисар породасындагы уруктук кочкорлор тууралуу кыскача маалымат бере кетмекчибиз. Маалыматты аңдерин угуп, ээси менен байланышып сатып алсаңыздар болот. Достор, бул кочкорлордун жаштары баары эки тиш экен, баары бирдей, бойлору да тегиз. Достор, бул кочкордун аталары Умар Кечиде жүргөн Кобра кайман менен популяр болуп жаткан кочкордун прямой козулары экен. Бул Турар агабыздын короосунан чыккан экен. Турар агабыздан Умар Кежиге кеткен экен, ошонун прямой козулары. Сиздерге бир катар чагылдырып берсек: каштан кара цвет, куйруктары асылган эмес, тик. Мына ушуногон жакшы уруктук кочкорлор. Ол дагы атасына бир аз окшошо кетет экен. Куйрук жактары каштан цвет экен. Могул жерде дагы бирөө бар экен, ортодо турат, каштан цвет. Ушул дагы окшошо кетет экен. Мына куйрук жактары өтө идеал экен. Эгерде ушундай кочкорлорду издегендер болсо, шашылыңыздар. Бул агабыздын телефон номерин экранга калтырып кетебиз, байланышып сатып алсаңыздар болот. Куйрук жактары да буларда баары идеал экен. Достор, бул кочкорлордун адреси: Ош облусу, Өзгөн району, Шорбо Башат айылында турат. Турар агабызга байланышка чыгып сатып алыңыздар. Эгерде биздин каналда биринчилерден болуп көрүп жатсаңыздар, лайк баскан жана бизге катталганды унутпаңыздар. Эгерде реклама кызматы керек болсо, өзүбүздүн WhatsApp жана Telegram номерлерди жогору жагына калтырып кетебиз, ошол жактан байланышка чыксаңыздар болот. Лайкты аябай баса бересиздер. Буюрса, биздин YouTube канал ушундай жакшы чыгарылыштарды сиздер менен бөлүшүп турат, жакшы кочкор жана солуктарды бир катарда көргөзө кетсек. Достор, булардын баалары да жөндүү айтылып жатат, 40 миңден 70 миңге дейин деп сурап жатат экен. Тандамайга 70 миң сурап жатат.